Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Теле алып баруучу Назира Айтбекова учурда социалдык тармактарда эркектер жетпей жүргөн машина боюнча шоу-бизнесте жарыш жүрүп жатканын айтып, эркектер жетпеген өзүнүн машинасынын сүрөтүн Facebook баракчасына жарыялады. «Меникиндей машинага эркектер жетпей жүрөт» деген темада жарышуу жүрүп атыптыр го шоу-бизнесте. Баасы боюнча мактана албайт экенмин. Бирок менде 7 жыл бою бир машина минген болгон эмес. 500 сомго бензин куюп алып, качан куйганымды унутуп калган эч кимде болгон эмес. Ал тургай кышкы дөңгөлөк менен жайы боюнча эч ким жүргөн эмес. 7 жыл бою моторун текшертпеген менде ким бар? Эч ким жок. Ал тургай машина апама катталган, ошо. Мактансаңар, мендей мактангыла да, деп Айтбекова көрөрмандарына кайрылды. Ал эми Айтбекова жарыялаган сүрөттөн анын автоунаасы Toyota Yaris үлгүсүндөгү машина экенин көрүүгө болот. Учурда социалдык тармактарда режиссер Ырыс Жоомартованын «Меникиндей унаага эркектер жетпей жүрөт» деген видеосу кызуу талкууга түшүп жатат. Жоомартова Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү унаа сатып алганын билдирген. Маалымат булагы: Супер KG.